Ош берим телеканалынын түз эфирдеги убактысын жарылчак берүүсү улантат. Сиздер менен Марат Акимбек уулу жана кесиптешим Арген Нур болмокчу. Сиздер менен бүгүн биз Ош шаарындагы деги эле окуучулардын жайкы эс алуусу жана алардын коопсуздугу деген темада 21-25 чейин талкуу кылмакчыбыз. Сиздер дагы бүгүнкү талкууга кошулуп, өзүңүздөрдүн ой пикириңиздерди, сунушуңуздарды берсеңиздер болот. Ооба, мен бүгүн биздин студиябызга келген коноктор менен тааныштырып өтөйүн. Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын Акбура милиция бөлүмүнүн жетекчисинин орун басары Мелис Абылов жана Ош шаардык билим берүү башкармалыгынын кызматкери Тынчтыкбек Досмуратов студиябызга куш келипсиздер. Биринчи эле суроону сизге бергим келип турат, Тынчтык агай. Маселен, быйылкы жайкы эс алууда лагерлерибиз даяр эмес экен, ремонт болуп атат экен деп бир сөздөр болуп кетти. Азыр канчалык деңгээлде даярбыз жаштарды, окуучуларды жайкы лагерлерге алып барууга, эс алуусун мындай бир көңүлдүү өткөрүүгө канчалык деңгээлде даярбыз? Туура сурооңузга жооп берерден мурда мен биздин Ош шаарындагы мамлекеттик ошол жаштык лагеринин жагдайы жөнүндө кыскача токтоло кете турган болсом, бул лагерди өзүңүздөр жакшы билгендей коомчулук дагы жакшы билет. 2010 жылдагы ИИН окуясынын жабырлануучуларыбыз деп басып алып 6 жылдай жашап жүргөндөр болгон. Ал мэриянын кийлик күчүсү менен, өкмөттүн тикелей кийлик күчүсү менен өткөн жылы араң бул бошотулуп кайра Ош шаардык билим берүү башкармалыгына мэрияга өткөрүп берилген. Андан кийин ал жер ошол 7 жыл каралбай калып, мындайча айтканда чытырман токойго айланып кеткен. Мына ошолорду оңдоп түзөп, өткөн жылы дагы бир кайсы бир санда чектелүү окуучуларды кабыл алган. Мына быйылкы жылы дагы мына ошол ишембиликтер 2 айлык жанагы жашылдандыруу, көрктөндүрүү айлыгы жарыяламадыбы? Мына ошол кезде көптөгөн иштер болду. Азыркы учурда мына ремонт иштерин жүргүзүү боюнча мэрия тарабынан тендер жарыяланган. Тендер мынакей жыйынтыкталып атат, жыйынтыкталса буюрса жаңы жанында имараттар курулат, андан сырткары буга чейинки имараттарды дагы оңдоп түзөөдөн өтөт. Бирок ошентсе дагы быйыл 3 поток менен балдарды алууга даярбыз. Мындайча айтканда биринчи потокто 25 окуучу, андан кийин 25, жалпы 75 окуучу деп алдык. Кайсы жерге барып эс алат ошондо? Булар эми азыр жаштык лагерине, ал жерге эми аялуу баягы балдар багар көрөр жок, социалдык муктаждыкына жараша, баягы эң зарылдыкка жараша балдар кабыл алынат. Андан сырткары шаарыбызда азыр 16 мектептин алдында мектеп лагери уюштурулду жергиликтүү бюджеттин каржылоосу менен. Бул ошондо бир 16 мектепте болжолдуу 40-100 тегерегинде окуучулар кабыл алынат. Булар дагы ошол 10 күндүк эс алуу менен камсыздалат. Ошондо шаардагы окуучулардын баардыгы мындай кезек менен жай бою эс алып бүтөт дем ушундай. Же баардык окуучу деп айта албайбыз, жана мен жогоруда айткандай социалдык абалына жараша эс алышат. Маселен, ал жерде курулуш болуп атса, биз коопсуздугун камсыздап бере алабызбы? Мүмкүн курулушта бир кырсык болуп кетиши мүмкүн, же болбосо курулуш болуп атса, ал жерде бир жаш балдардын эс алуусу кандай өтөт деген суроо туурабы? Туура, негизи бул курулуш эми лагерь, бул баягы 4 мезгилдүү имараттардан турбайт. Ошон үчүн бул жайкы мезгилди гана эске алынган, бул бир аз жеңил желпи имараттар түшөт. Сөзсүз түрдө бул курулуш иштери, оңдоп түзөө иштери балдардын эс алуусуна тоскоол болбогон шартта уюштурулат. Бул боюнча ошол баягы тендердин утуучулары менен келишим түзүлгөн кезде сөзсүз макулдашылат. Рахмат. Бизде анан мына жайдын келиши менен маалыматтар чыгып атат. Мына Мелис мырза, сизге суроо берейин деп атам. Сууга чөккөндөр көбөйүп атат деп атат да. Мына мисалы менин колумда маалымат турат. Былтыр Кыргызстанда ушул жай сезонунда жалпы 26 адам сууга чөгүп каза болсо, быйыл 5 айда эле алардын саны 25 жетти деп атат да. Ушулар боюнча айта кетсеңиз. Мен эми мына Ош шаары боюнча жооп берсем, эми былтыркыга салыштырмалуу былтыры 15 учур катталган. Анын ичинен эле 8 адам бул жашы жете электер. Жашы жете электердин ичинен 10 жашка чейинкилер булар 4-төө. 18 жашка чейинкилер 7-төө. Аз эми билесиңер, шаарды экиге бөлүнгөн, бул Акбура милиция бөлүмү боюнча эле ошол 7-төө Акбура милиция бөлүмүндө.
анын бирөөсү азыр Карасуунун территориясы боюнча болду. Булар боюнча бул былтыркы цифралар быйыл биздин территорияда сууга чөгүлүү боюнча каттала элек. Эми Кудайга шүгүр. Биз ошого жараша жумуштарды алып барып атабыз. Алдын ала түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз. Мына жаш өспүрүмдөр инспекциясынын атайын кызматкерлери бөлүнүп жада калса ар бир столбага чейин жарыяларды илдеп атабыз. Ата-энелерге, шаар тургундарына, шаардын меймандарына, жаш балдарыңарды карагыла, кайдыгер карабагыла, ар бир баскан турган карап бергиле деп биз ошондой эскертме катары чаптап чыктык ар бир жерге. Мисалы, алардын ар бирин караганда деле бир аламдык фактор болот да. Мүмкүн башка жерлерде болуп калышы мүмкүн. Мындай бир окутуу, түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атасыңарбы? Мисалы, бир бассейнге барса деле бир коопсуздук кызматкери үйрөтөт, же аны чөгүп баратса куткарып коет. Мына ушундай бир жагдайлар бар болот. Биздин жумушубуздун спецификасына жараша мына Ош шаарында 37 кызматкер бар. Жаш өспүрүмдөр боюнча инспекциясы. Ал 37 кызматкер баарына жетише албайт. Биз ага кошумча мына аймактык ыйгарым өкүлдөрү бар, мурун участковый деп койчу. Ошо аймактык ыйгарым 89 участковый бар. Ошолордун баардыгы шаарыбыздын элибизге жетишпейт. Ар бир үйгө айтып түшүндүргөнгөчү. Биз ошол жарыя менен гана чектелбестен мына территориянын аймактык кеңештерде дагы ошондой түшүндүрүү иштерин ар бир ушул квартал комитеттер жардам беришин айтты. Аймактык кеңеш, мына билим берүү башкармалыгы, мэрия менен биргеликте ушундай биргеликте ушул жумушту алып барып атабыз. Ооба. Мына азыркы айтып кеткен жанагы мектептерде лагерлер уюштурулду. Мына быйыл уюштурулуп атат. Ушул жакшы бул демилге деп ойлойм. Биз ага тиешелүү кызматкерлер бөлүп бердик. Ар бирин буйрук түрүндө бекиттик. Чтобы ошол жерде коопсуздугун карасын, башка жактан адамдар келбесин, ошол именно ушул жаш балдардын коопсуздугун карап боюнча кызматкерлер бекиткенбиз. Кыштык мырза, мына жайдын келиши менен жаш балдар сөзсүз сууга түшүп чөмүлөт да. Анан ушул эс алууга барбай, лагерге барбаган өспүрүмдөр бизде Акбура дарыясынын жээгинде көп чөмүлүшөт да, анан кырсык дагы ошодон келип чыгат. Аларга түшүндүрүштөрү ата-энесине алдын алуу коопсуздугу болобу силерде? Бизде эми бул коопсуздук боюнча, баланын коопсуздугу боюнча мектепте байма бай эле түрдүү иш чаралар өтүп турат. Муну менен айрыкча директордун уюштуруу иштери боюнча орун басарлары, андан сырткары социалдык педагогтор деген болот. Сос педагогтор биз билген. Мына ушул сос педагогтор иш алып барат. Бирок ошол учурда айта кетүүчү жагдай, негизи мектептеги баягы сабак учурунан сырткаркы убакыт кечинде, андан сырткары баягы окуу эмес күндөр, каникул учурлар, жайкы учурлар да көбүнчө негизги жоопкерчилик ата-эненин мойнунда болот. Мына ушуларды эске алып биздин акыркы 2 жылда биз ар бир мектептин алдында ата-энелер мектебин уюштурганбыз. Мына ата-энелер мектеби долбоорунун алкагында дагы мына балдардын ошол тарбия маселесинен тартып үй тапшырмаларын көзөмөлдөө, мына ата-эне мектеп бала байланышын баягы калыптандыруучу жана чыңдоочу ар кандай иш чаралар жүрөт. Мына ошол иш чаралардын алкагында мына коопсуз жайлардагы жагдайлар да каралат сөзсүз түрдө. Маселен, менин суроом мындай болуп атат да. Маселен, Ош шаарында болбогону менен жалпы республика боюнча же болбосо республиканын аймактарында ушул сууга чөккөндөрдүн саны мындай өткөн жылга салыштырмалуу көбөйүп атат. Жогоруда кесиптешим цифрага токтолуп айтып кетти. Негизи милициянын ролу кандай болуш керек? Кайсыл жерде милициянын орду? Ошол кырсыктын алдын алууда же болбосо болтурбоодо? Негизи милициянын ролу бул коомдук коопсуздукта, анан кылмыш менен күрөшүү. Бирок азыр биз мына жаш өспүрүмдөр тескөөчүлөрүнө ошол ушундай кокустуктар болбосун алдын алуу функцияларын десем ошолорун жүктөп койгонбуз да. Негизи бул баардык мына обслуживающий деп мына орусча айтып коет, мына биз милиция, МЧС, ГАРАНО,
билим берүү башкармалыгы, ушулар мэри бардык тарабынан болуш керек болчу, комплекстүү түрдө. Мен ойлойм, ошол эгер комплекстүү түрдө ушул жарандарыбызга ошондой комплекс түрдө мамиле кылсак, мен ойлойм, ушул көрсөткүчтөр азыраак болот деп ойлойм да. Мына ошондой иш-чаралар жүрөбү Ош шаарында? Ошондой иш-чаралар жүрөт. Бирок биздин тилекке каршы биз мына болгон учурлардын баардыгын анализдедик, талдадык. Бул көпчүлүк учурда социалдык, ошол ар бир үй бүлөнүн социалдык шартына жараша болот экен. Көпчүлүгү тиричилик менен ошол баласын караганга үлгүрбөй, мисалы үчүн күйөөсү Россияда болсо, өзү үйдө отуруп эле ошол өзүнүн биринчи жумуштарын аткарып жүрүп, баласын багуудан, баласын тарбиялоодон убактысы жетишпей, ошондон көпчүлүк мына жаш балдар ошодон чөгөлдү. Калган учурлар ошол эми калган учурлар ушул эс алуу жүргөндө ошондо өлгөндө ошол учурларчы. Рахмат. Бизде азыр жарнамалык тыныгуу бар экен. Азыр бир нече мүнөттөрдөн кийин кайра биз талкууну улантабыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүн Ош шаарындагы балдардын жайкы эс алуусу жана коопсуздугу жөнүндө сөз кылып жатабыз. Бизде конокто Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын Акбура милиция бөлүмүнүн жетекчи орун басары Мелис Абылов жана Ош шаардык билим берүү башкармалыгынын кызматкери Тынчтыкбек Досмуратов бизде конокто. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер да ушул талкууга кошулуп, өзүңүздөрдүн ой пикириңиздерди, сурооңуздарды берсеңиздер болот. Ал үчүн экран алдындагы телефондор сиздер менен бизге кызмат кылат. Сиз дагы түз ого үн кошуп, бизи менен бирге болуңуздар. Мен Тынчтык мырза сизге суроо берейин. Мына сиз мектептин алдындагы лагерь ачылды деп атасыз. Ушул жөнүндө бир аз кененирээк айтып берсеңиз, кандай шартта иштейт, убактысы, шарттары? Жогоруда айткандай, бул өкмөттүн атайын бир протоколдук тапшырмасына ылайык мэриянын каржылоосу менен жогоруда айткандай 16 мектепте уюштурулду. Жылда ал эми ар түрдүү болот. Ал мектептин шартына, мүмкүнчүлүгүнө жараша түзүлөт. Эми шаарыбызда жалпы мамлекеттик мектептер 54 болсо, 54 ичинен мына 16 мектеп шартына ылайык түзүлдү. Мисалы үчүн анын сөзсүз түрдө ашказан баягы ашканасы талапка жооп бериш керек. Андан сырткары аянттары дегендей. Ошол эле учурда баягы башка дагы бир маселелер болуп калат. Бул эми 10 күндүк программа менен түзүлөт. Эртең мененки 8:00 баштап, түштөн кийинки саат 3:00 чейин түшкү тамагы каралат. Ал эми мунун программасы сөзсүз түрдө баягы окуучуларга бир жаңы нерселерди эс алуу менен кошо ой өрүшүн өркүндөтө турган, баягы кругозорун кеңейте турган программалар менен коштолот. Эми программа баягы жалпы ошол эле 16 мектепте программаларында жалпылык болгону менен мектеп администрациясынын, анын ичинде ошол лагерь боюнча жооптуулардын чыгармачылык жөндөмүнө жараша программалар өзгөрүшү мүмкүн, баягы же болбосо толукталышы мүмкүн. Бул сөзсүз түрдө мектептин короосу менен гана чектелбейт. Ошол эле учурда кинотеатрга, паркка барышы мүмкүн, ошол эле бир сөз кылып аткан баягы бассейндерге барып калышы мүмкүн. Бирок ал сыртка чыккандагы учуру, бул жерде сөзсүз түрдө алардын өмүр, жол коопсуздугу, техникалык коопсуздугу, анан анын ичинен баягы каражат чыгымдары кетип калышы мүмкүн. Мына ушундуктан бул короодон сырткаркы программалар сөзсүз түрдө ата энелердин макулдугу менен ишке ашат. Сөзсүз түрдө алар макул болуш керек. Анан ошол программалар менен алдын ала ата энелер тааныштырылат. Бунун акысы барбы? Акы төлөп беш алат да? Жок, акы төлөнбөйт. Бул да мектептерде эле, мисалы үчүн бир мектеп 50 же 100 окуучуну бул лагерге кабыл алса, мен жогоруда айткандай соцпедагог аныктап чыгып атпайбы буга чейинчи. Мисалы үчүн социалдык муктаждыгына жараша, андан сырткары мисалы үчүн дагы бош орун болсо, сөзсүз түрдө сабактагы, окуудагы ийгиликтери эске алынып, дагы окуучулар кошумчаланышы мүмкүн. Андан сырткары дагы бир муктаждыктарга жараша болушу мүмкүн. Бул жерде сөзсүз түрдө эс алуу эле калбастан, кээ бир мектептер бир курстарды уюштурушу мүмкүн, англис тили курсу жана башка. Маселен, жана айтып аткандай милиция кызматкери кошулду, бөлүндү деп атпайбызбы? Ушул милиция кызматкери эртеден кечке ушул балдар менен чогулобу? Маселен, сыртка чыкса ким кошулат? Маселен, МАИ кызматкери кошулабы?
Ушул программа кандай болуп бөлүндү сиздердин кызматкерлер? Иштөө тартибы кандай болот? Бул ушул лагерлерге бөлүнгөн кызматкерлер. Биз аларды өзүбүздүн эмебизге тартпайбыз ишканага. Эртеден кечке ошол лагерде болушат. Анан булардын андан сыртка сурамжылоосу боюнча кошумча мынау патрулдук милиция бөлүп бериш мүмкүн. Андан сурамжыл. Бул эми кагаз түрүндө, бул уже зарылдыкка жараша. Башка эмне? Маселен, бизде Ошто баягы коопсуздук негизинде жайда Акбурада болот, дагы бир эки каналдарыбыз бар. Элдер көп бара турган. Мына ошол жерлерге дагы мындай тескөөчүлөр дейбизби, милиция тартылдыбы мындай көзөмөлдөп турууга, маселен бассейндерди көзөмөлдөөгө? Негизи буларды биз буйрук менен чектегенбиз. Бирок ал аймакты ыйгарым өкүлүнүн өзүнүн тейлеген аймагы дагы бар да. Ал жерде күнүндө арыздар түшөт, ар кандай маселелер пайда болот. Биз ошол жагын тыгыз карап коюшубуз керек. Себеби дайыма ошол бөлүнгөн дарыянын боюна тура албайт. Бул жерде ушул мына силердин программаңарды мен учурдан пайдаланып, ар бир ата энеге жеткизишибиз керек болуп атат. Ар бир өзүнүн балдарын карап берип, өзүңөрдүн балаңарды карагыла депчи, дагы бир жолдочу. Анан ушу Мелис мырза, мен сизге суроо берейин деп атам да. Мисалы, Кудай сактасын, сууга чөгүп каза болуп калган бала бучур катталса, ал кылмыш козголобу? Ким кандай болот? Ким жоопкерчилик тартат негизи? Бул негизинен кокустук катары бааланат. Бирок ал жерден дагы биз иликтейбиз. Эгер чындыгында ата энесинин күнөөсү же бирөө жарым түртүп берип ген болсо, анда уже кылмыш жоопкерчилиги тартылат. Бул жерде бул эми бала, бул бир эле ата эненики эмес, бул баарыбыздыкы да. Бул биздин келечегибиз. Келечекте ал может бир чоң жакшы элине жараган жигит болоттур. Ошого биз буга бардыгыбыз салымыбызды кошубуз керек да. Ушундай учурларга толтуруп болбосо. Маселен, жол коопсуздук кызматкерлери, мына ушул кызматкерлер окуучуларды, жаштарды мындай окутат да, атайын жолдон кантип өтүш керек, эрежелерди мындай түшүндүрүү иштерин жүргүзүп турат, аны коомчулук деле билет. Көпчүлүк жаштар, көбүнчө окуучулар. Маселен, ушул жайык эс алууда кандай кылыш керек? Чөгүп баратса, биринчи сыртта карап турган адам кандай кадам жасаш керек? Чөгүп баратса, эмне аракеттерди көрүш керек? Мына ушул сыяктуу бир мындай түшүндүрүү иштери жүргүзүлөбү мектептерде? Мектептерде мына азыр эми мына чөгүү основном мына жайында болот да, а мына күз, кыш, жазында биз атайын лекциялар уюштурабыз. Жаш өсүмдүк инспекциясы мектептерде лекцияларда атайын темалар коюлат. Бул биринчи патриоттук сезимди көтөрүү боюнча ошого багытталган темалар. Экинчи темабыз бул эң башкы темабыз бул терроризмге каршы, экстремизмге каршы. Ушундай темадагы ар кандай лекциялар өтүлөт. Ушу балдарды чакырабыз. Эми кимдир биз эмнеге жанагы мектептердеги мына жол коопсуздук кызматкерине жардамчы деп жаш балдарды тартып атпайбызбы? Бул дагы өзүнчө бир сабак болот, башкаларга үлгү катары болот. Милиция кызматкери болбой калган жерде бир көрүнүш, жаман көрүнүш болсо, ошол биз ойлойбуз, ошолордун негизинде ошол жаш балдар дагы ошого карата чара колдонобу депчи. Өзүнчө куткаруубу же башка колунан келген эмесин аткарат да милдетин, бул жарандык милдетин. Жайкы мезгилде кандай окуу иштери жүргүзүлөт? Маселен, мына жайкы мезгилинде биз көбүнчө мына лагерлерге бөлүнөбүз. Анан алдын алуу иштери гана жүргүзүлөт да, түшүндүрүү иштерин. Ар бир жер жерлерге барып түшүндүрүү иштерин жүргүзөбүз. Мен дагы Мелис мырзанын сөзүнө кошумчалай кете турган болсом, бул ички иштер башкармалыгы менен биздин Ош шаардык билим берүү башкармалыгы шаардагы бардык мектептерде жыл сайын жарандык коргоонун өткөрөт. Ага кимдер тартылган маселен?
Буга ушул жалпы эле окуучулар тартылат. Бул мектептердин өзүндө да ар бир мектепте. Жогорудагы түшүндүрүү иштерин ким жүрүп жатат конкретно? Ички иштер министрлигинен, ички иштер баягы башкармалыгынан тийиштүү өкүлдөр келет. Андан сырткары МЧСден тартабыз. Ооба, өзгөчө кырдаалар министрлигинин өкүлдөрү келет. Андан сырткары мына ушуларды дагы окуучулар өздөрү баа аткарып көрүш үчүн өздөрү мына ушунун жон териси менен сездирүү максатында ар кандай сынактар өткөрүлөт. Мунун бирөөсү баягы жаш инспекторлордун инспектор деген сынак жыл сайын баягы мектептик деңгээлде, аймактык, шаардык деңгээлде өткөрүлөт. Мына ушулардын деле негизги максаты мына жогоруда министр айтып кеткен максаттарга шай келет. Биз мырза, мына сиз шаарда айта аласызбы мына канча мында кооптуу бассейн, көлмө, дарыябы барбы ошо сандарын айта аласызбы? Мына былтыркы көрсөткүчтөргө салыштырганда эң кооптуу мына Ак Бурандын түштүк чыгыш микрорайонунда. Анан мына анан эң экинчи кооптуу деген бул Уам каналынын бою болуп атат. Уам каналынын өзгөчөсү эми Ак Бура түшүнүктүү өзүңөргө. Ал жерде сууга түшүп алып, эс алууда чөгүшү. Ал эми мына Уам каналында бул каналдын жээктери тыгыз үй менен үй-үй баягы кварталдар жыш жайланышкан Уам каналына. Мына ушул Уам каналында мына мен иштеп жаткан учурда эки учур катталган. Ошол негизи ошол өлүктү издегенге биз аябай проблема болду. Себеби ар үймө үй, үйлөрдүн арасынан өтүп тиги жак көрүнбөй калат. Себеби ар бир ал жерде ар бир кычык бизге важный болчу да. Ошого ошол четтеги нерселер эми мына Уам каналынын өзгөчө ушулар бизге кыйынчылык туудурду да. Андан сырткары мына Ош Араван каналы ушул дагы аябай кооптуу. Бул көбүнчө улуу келет. Анан суу дагы агышы башкача. Ушундан да көбү ал жерде да эс алып атып кетишти көбүнчө. Анан бассейндер бар да, мисалы атайын бассейндер биздики чын айтсам талапка жооп бербейт. Бассейн болгондон кийин анын тиешелүү ошол жерде куткаруучулар болуш керек. Куткаруучу адис болуш керек. Ал тиешелүү подготовкадан өтүш керек. Тайя окуудан э? Сертификаты болуш керек. Андай бизде жок да. Аны эгер мисалы үчүн бул бассейнди ачкан адам ошолорду кылбай туруп эле ал элди тартып атат эс алууга. Акчасын алат. Бирок бир кырсык неме кырсык болсо жооп бербейт. Ал түздөн түз жооп бериш керек. Ошол бассейндин ээсичи. Бизде эми бассейндердин ээлери ушул күнгө чейин жооп бере элек. Себеби ага тиешелүү. Ошол жараша биздин дагы мэрия алардын ачылышына жооп бербеш керек. Ушул нерселерден өткөзгөндөн кийин гана бассейндин ачылышына тиешелүү кагаз бериш керек. Ал болбой да. Маселен, сиз жогоруда өзүңүз айткандай мындай окутуу, баягы машыгуу иштерин жүргүзүш керек деп атпайсызбы? Милициянын өзүнүн ошондой бир мындай даярдыгы барбы? Ошол тескеге неме сууга суу кырсыктарына каршылык машыгуулар жок биздечи. Мына бизде ИИМ академиясы бар. Ал жерде биздин башкы задат, биздин башкы милдетибиз ушу кылмыштуулук менен күрөшүү, коомдук коопсуздукту сактоо да. Эң башкы нерсеси. Бизде андай куткаруучулук эме жок, окуу жай жок. Билем, өзгөчө кырдаалдар министрлигине дагы тиешелүү да. Негизи куткаруучулар ошолордун негизи түздөн-түз ошолорго тиешелүү. Алар көбүрөөк ушундай иш чараларды өткөзүш керек да бизге караганда. Жаш өспүрүмдөр менен сиздер иштегенде мындай бир кошумча бир семинар сыяктуу окутуулар жүргүзүлөбү деген ойду айткым келди да. Негизи эле быйылкы жайкы эс алууну мындай бир комплекстүү жалпылап караганда канчалык деңгээлде даярсыздар? Ушул Ош шаарындагы окуучуларды лагерге барган, лагерге барбаган, шаарда калган окуучуларды мындай бир канчалык деңгээлде коопсуз жайда кармай алабыз? Биз өзүбүзгө тиешелүү милдеттер боюнча милиция кызматкерлери даяр деп ишендире алам. Ал эми башка мына өзгөчө кырдаалдар министрлигине, Караного билим берүү башкармалыгына мен жооп бере албайм. Түшүндүм. Бизде деле биз өзүбүзгө тийиштүү болгон
бөлүктөрү боюнча биз толук жооп бере алабыз. Баягы өзүнүн шартка, мүмкүнчүлүккө жараша жана талапка жараша лагерлер уюштурулду. Мындагы ошол эле баягы коопсуздук боюнча ошол лагердин баягы жүрүшү боюнча инструктаж алдын ала ар бир окуучуга, ар бир катышуучуга, атенеге баягы берилет да. Мына ошол жааттан биз баардыгына эле баягы даярбыз. Мен ошо акыркы суроолорун берейин Тынчтык мырза сизге. Шаарда, Ош шаарында 60 миңге жакын окуучу бар да, э? 60 миң ашуу. Ооба. Бирок алардын мындай биз азыр талкуулап атабыз, байкап көрсөк дээрлик баардыгы эле жайында атайын лагерлерге барып эс алышпайт экен да. Анан алар качан эс алат эми? Өкмөт мындай лагерь ачайын деп планы барбы? Жакшы, негизи бул жогоруда биз сөз кылган эми областтык деңгээлде өзүнүн областтын жеткинчек деген лагери бар, өзүңөр жакшы билгендей. Биздин шаардыкы тек гана бир ошол жаштык лагери. Жаштык лагери учурунда шаарда аз мектеп боло турганда баягы 40 мектепке чейинки окуучулардын баягы шартына ылайыкташтырылып түзүлгөн. Баягыда биз жогоруда айтып кеткендей 10-жылы баягы басып алгандар көп жерлерин баягы талкалоого, баягыда талап тоноого учураткан. Ошон үчүн баягы азыр кайрадан ремонт иштери жүрүп атат, бирок бул ремонт иштери бүткөндө деле сиз жогоруда айткандай баардык окуучуну талабын кандырууга жетишет деп мен толук айта албайм. Азыркы учурда эми муну менен катар мамлекетти күтпөй эле жеке менчик лагерлер да аябай көбөйүп атат. Бизге баягы күнүгө эле келип турат. Мисалы үчүн Ысык Көлдөн, башка региондордон эми айрыкча бөтөнчө Ысык Көлдөрдөн көп келет, Ысык Көлдүн лагерлеринен. Булар сөзсүз түрдө акылуу лагерлер келет. Мына ушуларды биз жарыялап баардык мектепке маалымат беребиз. Мүмкүнчүлүгү барлар ал жакка барып эс алдырат. Андан сырткары мына кече жакында Нокат районундагы белгилүү болгон учурунда баягы Космос деген лагерь дагы баягы чет элдик грант менен иштеп атыптыр. Бул жерде ошол англис тилдүү чет элдик тарбиячылар лагерди алып барышат экен, англис тилди үйрөнгөнчө. Андан сырткары бизде мына Казакстан айрыкча Россия өлкөсүнөн дагы көп келет. Мисалы үчүн бир жак тараптуу же болбосо жол киресин камсыласа ал жагында ошо 10 күндүк программасын өзүбүз толук мойнубузга алабыз деп мына ошондой эми жеке менчик лагерлер дагы эл шартка аябай өнүгүп аткан учуру. Муну менен катар эле мамлекет дагы эми азыр өзүнүн эсин жыйып бир аз көңүл буруп атат, буюрса баары жакшы болот деген ойдобуз. Маселен ошол жайкы лагердеги программаны сиздер эмнеге мындай бир таянып эмнени негиз кылып түзөсүздөр? Баягы баланын ан сезим мындай эс алдыруу менен гана чектелеби, же окутуу иштери, кошумча бир оюн зооктор сөзсүз түрдө ушундай түрдө бул көбүнчө эс алууну коштогон тарбия берүүчүлүк, билим алуучулук программалар болот. Бул эми союз кезинде эле калыпталган бир программа өзөгү мына ушуларды түзөт. Бул сөзсүз түрдө профсоюздар менен биргеликте түзүлгөн. Бул профсоюздун дагы бир эмесине кирип кетет да, милдетинечи. Ал эми баягы азыркы замандын талабына ылайык андагы программанын баягы курамы дагы өзгөрүп барышы мүмкүн. Сөзсүз түрдө сиз жогоруда айткандай туура эс алуу менен эле чектелбей билим алуучулук азыр көбүнчө ата энелердин баягы суроо талабы. Жайкы эс алуу учурунда кошумча англис тилин үйрөнүп келсе деген баягы тилектерин байкап жүрөбүз да. Ошону баягы эске алып сөзсүз түрдө бул англис тилин кошо үйрөнүп андан сырткары интеллектуалдык оюндар дагы көбүнчө басымдуулук кылат эс алуу учурунда. Мына ушул интеллектуалдык оюндар менен андан сырткары баягы китеп окуу акциялары да жүрөт. Мына эс алганча китеп окуп же болбосо китеп окуганча эс алып дегендейчи. Маселен адистер менен камсыз болгонбу? Жайкы эс алууда кимдер карайт? Аны бала бакчанын тарбиячылары карайбы же мугалимдер карайбы? Сиз айткан программаны ким ишке ашырып, ким мындай бир конкреттүү көзөмөл бар? Туура, бул жерде бала бакчанын кызматкерлери ишке ашырбайт, бирок баягы тийиштүү адис жетишпесе ошондо бала бакчанын кызматкерлеринен бир кайрылуулар болсо келип иштесе толук мүмкүн. Негизи эле мындай эми педагогтор иш алып барат. Айрыкча баягы жайында башка жумушу жок бир негизги кесиби педагогикалык кесип болгон кызматкерлер тартылат. Рахмат, рахмат. Бизде жар кылчак программасы аягына чыгып калды. Көрсөтүүнүн аягында ушул салт болуп калгандай сиздерге эркин микрофон берели.
жаштарга негизде окуучуларга кайрылууңуздар болсо, ички иштер кызматкерлеринен бир эскертүүсү болсо, ушул эфирден пайдаланып окуучуларга, жалпы тургундарга мындай кайрылуу болсоңуздар болот. Сиз айтасыз. Мен рахмат ушундай программага чакырган үчүн. Ушул учурдан көптөн бери өзүбүз да ушул сунуш кылайлы деп атканбыз. Ушул программалардын негизинде учурдан пайдаланып биз ата-энелерге дагы бир жолу эскертип кетебиз. Ата-энелер эмес, бир гана ата-энелер эмес, мына чоңдорубуз деле эс алууда өзүн коопсуздугу карагып, спирт ичимдиктерин ичпей эс алса, мен ойлойм, мындай өкүнүчтүү учурлар аз болот деп ойлойм. Рахмат. Сиз мен да ошол учурдан пайдаланып сиздерге алкышымды билдирип кетем. Мына телекөрүүчүлөргө баардыгына, мынакей жайкы учурда көптөгөн ата-энелерге мен да кайрылып кетем. Сөзсүз түрдө баягы бизде советтик стереотип бар. Баягы мамлекет караш керек деп мамлекетке эле жүктөп койгон түшүнүк менен келаткан айрым ата-энелер да бар тилекке каршы. Мына ушул баардык ата-энелерге кайрылып кетем. Балдардын баягы жоопкерчилигин мойнуна алып, алардын коопсуздугу эң ирде бул жайкы эс алууда айрыкча ата-энелер экенин дагы бир мен да эске салып кетип, баарыңыздарга баягы тынчтык, аманчылык каалайм. Рахмат. Бизде урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүн Ош шаарындагы окуучулардын жайкы эс алуусу жана коопсуздугу жөнүндө талкууладык. Биз бүгүн биздин талкууга Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын Акбура милиция бөлүмүнүн башчысынын орун басары Мелис Абылов жана Ош шаардык билим берүү башкармалыгынын кызматкери Тынчтык Досмуратов бизге конок болушту. Кесиптешим айткандай, бүгүн биз кайсы бир деңгээлде ушул жайкы эс алуунун, анын коопсуздугун кайсы бир деңгээлде талкуулап, кайсы бир чечилбеген, түшүнбөгөн маселелерди мындай бир ачыктап алдык десек болот. Сиздер ушул программаны эртеңден баштап интернет баракчаларында, тагыраагы YouTube каналында Ош Берем ТВ деп таба аласыздар. Андыктан биз менен болуп, биздин каналды күзөтүп барыңыз.